Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен эле кайрадан Москабар. Туугандар, бүгүн бир тааныш инибиз аэропорттон запрет болуп кете албай калыптыр да. Ака, кандай кылып ушундай болду, билбеймин деп бизге жазган экен WhatsApp'тан. Текшерип бербейсизби деп. Анан текшерип бердик. Текшерсек, 2 жыл мурда штраф болуп, такси айдап жүргөндө штраф болгон экен да машинадан. Ал унутуп калыптыр. Ошол себептен запрет на выезд бар экен да, кете албай калат экен. Ал кандай болуп пайда болгон десеңиздер, ошол штрафын төлөбөй калган же унутуп калган. Андан сырткары кредитиңиз болсо, акчалай карыздарыңыз болсо, ошондой чек арага барганда чыгарбай коюшат. Ошондуктан алдын ала өзүңүздөр текшертип, анан чыксаңыздар болот. Жада калса, мисалы, Казакстан чек арасына чыгып атканда балдардын өзүнө алдын ала текшертип алсаңыздар, таксига айдагандардын, ошолор текшерип, таза алып барып келгенге жардам берет да. Карызыңыздар болсо, төлөп чыгып келген жакшы. Азыр астында номерлерди калтырам, ошол балдар дагы списоктун текшерет. Анан эгерде өзүңүздөр өзүм текшерип алам компьютерде деп чечсеңиздер, анда мен сиздерге ссылканы дагы таштап коем астында. Ошол ссылка аркылуу дагы кирип текшерсеңиздер болот. Өзүңүздөргө сак болуңуздар, документке так болуңуздар, мекендештер, аман болуңуздар.